Ош шаарынын Ак үйүнүн алдында турам. Азыр мен жогоруда көрсөтүп кеттим, менин аркамда, мисалы, ушул «Баткенге жардам» деп колдон келген каражаттарын алып келип чогултуп атышат. Элден айланса болот, Кудай кааласа, баары жакшы болот. Тынч болуңуздар, колдон келген жардамды берели ушундай убакта. Баткеним менин жүрөгүм, элим тынч болсун, Кыргызстаным бейпил болсун. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Болду, рахмат. Мына баягы болуп элден жардам берип, азыр жүктөр жака түшүп атат, жака. Мына мындай кылып, катар кылып, колдон келген бүт мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, алып келип чыгып атат.